Президент Садыр Жапаров Түркия Республикасынын Стамбул шаарында түрк тилдүү мамлекеттер кызматташтыгынын мүчө мамлекеттер кеңешинин катчылыгынын жаңы штаб-квартирасынын ачылышында Кыргызстандын туусун көтөрүү аземине катышты. Салтанаттуу иш-чара Түркия Республикасынын президенти Режеп Тайип Эрдоган, Азербайжан Республикасынын президенти Илхам Алиев, Казакстан Республикасынын президенти Касым Жомарт Токаев, Түркмөнстан президенти Гурбангулы Бердимухамедов, Өзбекстан Республикасынын президенти Шавкат Мирзиёев, Венгрия премьер-министри Виктор Орбан жана башкы катчы Багдад Амреевдин катышуусунда өттү. Мамлекет башчылары бир учурда өздөрүнүн улуттук тууларын көтөрүп, андан кийин катчылыгынын штаб квартирасынын жаңы имаратынын алдында лента кесишти. Биргелешип сүрөткө түшкөн соң Түрк кеңеши өлкөлөрүнүн лидерлери бейформал жагдайда баарлашуу үчүн жаңы штаб-квартиранын имаратына киришти.